COVID-19 вирусу жүрүп атат. Жана ошондой эле андан тышкарыдагы мисалы көпчүлүк ошол эле жөтөлүп аткан, чичкирип аткан жарандарыбыз мен кадимки эле грипп, сасык тумоо болуп атам деп баягы өзүнүн ички сезиминде өзүн жоготкотуппу же андай белгилер өзүндө ошондой сезилип атабы баягы грипп болгондой элечи. Экөөнүн айырмасы негизи кандай болот? Азыр учурда сасык тумоо дагы жүрүп атабы бизде өлкө ичинде. Эки нерсени айтып кетиш керек. Жай мезгилинде сасык тумоо пайда болуу, жугуштуу оору пайда болуунун пайызы өтө эле аз болот. Ошон үчүн азыркы кезде эгер айрыкча Бишкек шаар, Чүй өрөөнүн тегерегинде болсо азыр башка деле өрөөндөрдү көбөйдү. Эгер ушундай учурларда белгилери ковидке окшош болсо, анда бул 99% бул ковид болуп саналат. Бир эле жөнөкөй айырма мындай кеңеш айтып койсок, сасык тумоолорду билесиңер, көпчүлүк сасык тумоолор. Бул мурундан тамчылап калуу белгилери бар да. А ковидтин 19 учурунда мурдан тамчылап калуу деген симптомдорго караганда башка белгилер чыгат. Бейтаптарды сураштырсаң, чындыгында алар көбүнчө 1-3 күндөрү 3 күндүн ичинде ошо катуу баш ооруу, ошол температуранын бир аз көтөрүлүшү дене табынын башталгач ушундай симптомдор менен башталат да. Анан мурун башында айтчу эле баягы сезбей калат жыттарды, даамдарды деп. Азыркы кезде бул оорунун дагы өзгөрүүсү пайда болду. Жыт жоготуу, сезим жоготуу бул кийинки учурларда пайда болот. 3 күндөн кийин же 1 жумадан кийин баардыгы эле 1-чи күндөрү жок болуп калган белгилер жок экен. Азыркы ошо бейтаптар менен кеңеш алуу учурунда биз ушуну байкап атабыз. Эгер мурун башка өлкөлөрдө да айтчу эле бул алгачкы эрте белги десек, кайра карап чыксак, эрте белгилердин бири болуп бул катуу баш ооруу, дене табынын көтөрүлүшү, муундар, сөөктөрдүн булчуңдарынын оорушу болуп атат.